Салам, салам баарыңа! Менин атым Гүлзада. Кайрадан «Кыргыз тили – ыйык тил» долбоорунда кыргызча комикстер. Комикс деген эмне? Кыска нуска окуялар, кызыктуу. Бүгүн биз силерге Ала башты айтып беребиз. Даректериме көңүл бургула. Хаски Ала баштын жоруктары. Анда көңүл бургула. Ала баш, Ала баш, эмне болду? Менин кийимдерим эмне үчүн мага батпай калды? Томпоюп кетиптирмин. Ала баш, Ала баш, азырчы эмне болду? Жайкыга арыкташым керек эле, бирок акчам жок. Ала баш, Ала баш, эмне болду? 12де тамак жебейм дегем, бирок 9да жеп салдым. Кантип жеп салдым? Ала баш, Ала баш, эмне болду азыр? Тоюп алып, томпоюп тура албай калдым. Өх, ай! Ала баш, Ала баш, азырчы эмне болду? Кола ичесиңби дегенде зыян дегем, анан бекер дегенде ичип алдым. Ала баш, Ала баш, азырчы эмне болду? Дүкөнгө барып корзина кереги жок дегем, корзина керек болуп калды. Ала баш, Ала баш, азырчы эмне болду? Жалгыздыктан жадап бүттүм, томпоюп эле баратам. Ала баш, Ала баш, эмне болду? Бекер жүрөм, бекер сонун эле жумуш экен, бирок. Ала баш, Ала баш, эмне болду? Муздаткычта эч нерсе жок калды, демек иштешим керек.